Жаз келип, шадырап аккан, шаркырап аккан сууларды көрүп калабыз, а, туугандар. Ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу достор, жалпы биздин Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, туугандар, биздин жылкы сүйүүчүлөр үчүн бир буюрса бул чыгарылышта өспүрүмдөр чыгат. Азыр мен Ноокаттын Бел Кайрагаш деген айылында турам. Баарыңыздарга маалым, баарыңыздарга белгилүү Залкар деген агабызды тааныйсыздар. Европадан аттарды ташып жүргөн. Азыр буюрса мына ушул өспүрүм тайларды, туугандар, маалыматын алып беребиз. Азыр сыртка алып чыгып, бир сыра мен сиздерге мүнөздөмөсүн, маалыматын алып берем. Баасы кандай болот, буюрса сиздер менен биргеликте маалыматтарына чогуу күбө болобуз. Жылкы сүйүүчүлөр, оор болбосо, сиздерден бекер болгон бир класс деген, лайк деген нерсени басып коесуздар. А жаныбар, мынакей, туугандар, буюрса тайлар чыкты. Эми тайлардын ээси Залкар ака, ассаламу алейкум, кандайсыз, ака, жакшысызбы? Жакшы. Терең жакшы жүрөсүзбү? Жакшы. Келиңиз, мына тагып алыңыз, а могу жерге тагып алың. Тынчсызбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Жүрөсүзбү? А жаныбар, көрүнбөй кеттиңиз да, ака. Биз дагы сапарда болуп аттык да. Тынч менен? Жакшы. Жакшы. Эми ошол жака жогорулай берели, а? Ооба. Ыйлап чөбү? Жок, ушундай келишет азыр. Келишет, а? Рашид, нарагын айдап койгун. Тосчуңуз, бери арагы. Айда, айда. Болду, болду, болду. Секин, секин. Секинирээк айдай бересиздер, а? Болду. Ай, жаным, болду, сиз кичине жакындагыла. Бери жагыраак кел. Охо. Бери жака, бери жака тос. Тоса бериң, тоса бериң, а? Булар Бери жагыраак туруп алгын. Кичине алдыраак келе бериң эле. Болду, ошондой туруп ал. Булар бык болуп калган окшойт, а, Залкар ака? Ооба, чыкпай турду да. Чыкпай турду. Ошондой тосуп тур. Эми булар тааныштыра бербейсизби же кичине бияка дагы түшөлүбү? Болду, ошондой туруша берсин. Мына туруша берсин, а? Ооба. Мына чоңдон баштайлы ушунубуз. Булар булар айтыңчы. 1 жаш болду ошолчу. 1 жаш болду. Ошол нар жагындагы тору. Тору. Анан мына экөө кичине. Булар кулун да? Оно кашкасы эң кичинеси ошол. Кашкалуу, а? Ооба. Кашкалуу эң. Мына эң бери жактагы Польшанын баласы, мына бери караган. А, бери караган Польшанын баласы. Буларыңыз кулун, а? Кулун булар. Жашына жете элек. Жашыга жете элек да. Мынабуңуз, торуңуз 1 жаш болду дедиңиз, 1 жаш болду бул экөөсү. Ошол кашканы 2 ай болду энесинен бөлгөнгө. Кашына ортодогу? Ортодогу да, энесинен бөлгөн. Энесиге бөлгөнгө. Калгандары кышта бөлүнгөн. Калгандары кышта бөлүнгөн. Так, ошондо мынау чекедеги Польша болсо, мынау ортодогу, Залкар ака? Олордун аталары Россия. Аталары Россия. Бирөөсүнүн гана атасы эме. Кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы. Мынау торуну. Жок, булардын эмеси төртөөсүнүн дагы энелери российский белер. Аталары да российский. Аталары да. Бирөөсүнүкү гана Польша, анан айгыры. Түшүнүктүү. Мына, туугандар, бир мен сиздерге жакшылап көрсөтөйүн. Мына экөө жашына жете элек экен. Анан мынабул тору, туугандар, жашына жетти. 1 жаш тай болуп тур да эми. Мынабыңыз деле, а? Ооба. Бул данчага окшойт, а, Залкар ака? Жок, бунун атасы Абакандан келген бир 1.75 чоң айгыры. Почти ошолор, ошол айгыр жүргөн мына үйдө. Энеси чоң да мунун. Энеси чоң. Өзү булар эми баардыгы бир коробу? Бир коробу. Бир коро, а? Жакшы. Ден соолуктары жакшы, а? Ден соолуктары жакшы. Тайлар кандай жейт экен, ака? Тайлар өзүң көрүп чыктың, азыр тикен жеп атат. Тикен жеп атат. Туугандар, деде жок. Көрдүм. Көрдүң, а? Жегени тикен экен. Муну жакшы отко койсоңуздар, буюрса келечектери алдыда, ака, а? Беде түгөп калып, адырдын чөбүн жешти азыр. Адырдын чөбүнү. Жемге кичине-кичине үйрөнүп калышты, бирок четкий жем жеп баштай элек. Булардын бойлору канчадан чыгат? Өлчөбөдүңүзбү? Бойлорун вообще өлчөп көргөн жокмун эми. Көз чама где-то бир 1.50. 50, а? 1.50, может, плюс болушу дагы мүмкүн, может, минус болушу дагы мүмкүн. Плюс минус тең 1.50. Ооба. Жакшы. Так, туугандар, бир көрөсүздөр, мыяка өтсөм, ана. Мен бир колуна келсе казыктарын, туяктарын көрсөтүп кое берейин. Жакшы. Так, Залкар ака, эми буларды канчаларга баалайбыз, ака? Баардыгы бир баа болбосо керек эми, а? Баалары ошол 100 миңден берем. 100 миңден? Ооба. Баардыгы? Баардыгы. Эртең обедке. Тандамайына. Ооба. Эртең обедке билетим бар, кетишим керек. Билесиң, мен постоянно сапарда жүрөм. Ооба. Так, туугандар, Номерлерди калтырабыз, алгар экен, чамдайсыздар. Буюрса, баалары дагы айтылды. Ноокаттын Кайрагач деген айылында турат. Андыктан, Залкар ака, эми алда дагы Европадан аттарды күтөбүзбү, кандай кылабыз эми? Ошону Европадан сурап мына 3 күн болду атсак. 3 келгенигечи. күн болду, Мен өзүм рейстен келдим, мына 3 күн үйгө келдим. Эртеге дагы а? Эртең барамын. Европагабы? Эртең кетемин обедтен кийин. Алла насип кылса, 10 күндүн ичинде дагы кайтып Бишкекке Кайра келип болобуз. каласыз, а? Ооба. Туугандар, номерлерди анан эгерде менден дагы сурашат да, Европа тайлары, аттарын сурагандарга Залкар аканын номерлерин калтырабыз, өзүңүздөр байланышып, ошол жактан да сүйлөшүп алсаңыздар. Азыр дагы бар наличие, где-то бир 15 баш бар. А, дагы бар? Азыр бар. Каяктан? Бишкекте. Бишкектеби? Эртеге дагы 18 баш келет. 18 баш, э? Болду. Эми бул тайлардын, Залкар ака, соодасын берсин, а? Соодасын Туугандар. берсин. Бааларын айтты, чамдайсыздар. Соодасын берсин, Залкар ака, а? Мына аркалардан мындай тартсаң, эми баягы өзүнүн жылкылардан по-любому айырмаланып турат Айырмасы бар, да. а? Ооба. Бир эми тартып коеюн. Сиз тосуп туруң эле. Мына, туугандар. А, жаныбар. Мына, ушу тору жаныбар башкача экен да. Мына. Эми арт жактарын, туугандар, чатка бир сыйра көрсөттүм. Мына. Мына көрүңүздөр. Тайларды тандап тандап ала бересиздер. Мына кичине мындай башында кашкасы бар экен ичинде. Кичине билинер билинбес. Булар курукта эле экен да азыр ошондо, а? Курукта, көк чөпкө а? чыга элек. Өл чөпкө чыга элек. Жок. Болду анда, Залкар ака. Соодасын берсин, а? Алла баракасын Буюрса, берсин. Ооба. Номерлерди калтырабыз, туугандар, байланышыңыздар. Так, туугандар, Залкар аканын дагы бир ушундай бир өспүрүмү бар экен, чоң. Азыр мунун дагы маалыматын берет. Залкар ака, бунун маалыматын бере бериң эле. Бунун маалыматы боюнча бул кунан. Кунанбы? 2 жаш эми болду. Эм болду. Болду. Мунун, ака, породасы кандай эми? Бунун породасы атасы дончак, Атасы дончак, энеси полтяш. Полтяш. Былтыры Россиядан өзүм алып келген муну. Эгер билсең, былтыры бир партия тайлар чыгарып сатканда ушуну өзүм алып койгон элем. Ушундай кармап туруңузчу. Жана могул жерде мындай кашкасы бар экен, а? Ооба. Полтяш энеси дедиңизби, атасыбы? Энеси полтяш бие. Энеси, а? Атасы дончак. Атасы дончак. Жакшы. Мына тишин дагы тартып коесуңбу? Тишин бир көрсөтүп коелу, а? Тишини эми бузуп Эми баштады. бузуп баштадыбы? Ооба, мынакей. Болду. Жаныбар. Бою боюнча 1,65. 1,65, а? Ооба. Бойлуу экен да. Ылдый калып түшө береличи. Ооба. Сүйрөп кетпесин эми этият. Өт. Так, жаныбар. Мынакей. Мына жерге алып келесиз, Залкар ака, а? Мына жерге. Мунуңуз, Залкар ака, үстүнө адам көрдүбү, минги боло элекпи же болдубу? Бир эки жолу минип көрдүк. Бир эки жолу, а? Балам үстүгө чыгып көрдү. А так жолун билбейт, мындай минсе болот да. Жолун билбейт да? Ооба. Жолго үйрөнө элек али. Үйрөнмөк. Бир бери мындай айдай бериңизчи, мына тегизирээк. Арка жактарын мына бир көрсөтүп коелу, а? Ажана. Так. Жеп ичи эми эти жакшы эле экен, а? Ооба, өтө жакшы. Эти жакшы эле экен. Казыктарында эч айып жок, а? Айып жок. Айып жок. Мына биякта Мына пут колдорун карматышыга вообще эме жок. Көтөртө берет. Ооба. Анча мынча өзүм үйгө келгенде ушинтип сылап, кашылап, буттарын, колдорун кармап коем. Жана мына. Туугандар. Мына арт жактарын да бир көрөсүздөр. Так, эми, Залкар ака, буну канчага баалайбыз, ака? Ошону айтыңызчы. Бунун баасы 300 миң сом. 300 миң. Ооба. Туугандар, 300 миң дейт. Кызыккандарга долларга да чагып коебуз, байланышсаңыздар болот. Ушул эле тайдын мындан алдыңкысы ургач болгон, анан алдыңкысы. Азыр 4 жашар болду. 4 жашар. 4 жашар. 1,75. 1,75. Казакстанда, Шымкентте бир досум алган. Мен Бишкекке келгенде ошол жерден алып кеткен. Кудум эле ушул эле, ушунун энеси, ушунун атасы. Ошо бир семья да, кыскасы. Бир семья да. Ооба. Ал 4 жашар болду. Көрүп атасыз канчамча? Мощный болгон, вообще мощный. Быйыл кичине эмеге. Кыш ичи бир 4-5 жолу улакка бардым деди. Эми бана каттык салган жок, Үйрөтүп атат. Үйрөтүп атат. Сөз жок дейт, зор. Эми буюрса, келечектүү деген булар. Келечектүү, кудай кааласа. Алган адам күйбөйт. Ооба. 1,75 болду деди да. 1,75. Эми бул дагы өспүрүм да, өсөт. Ооба. Так, жалгыраганда соодаңыз берсин, а? Рахмат. Буюрса, туугандар. Алла баракасын берсин. Ооба. Чамдайсыздар, номерлерди калтырабыз. Буюрса, бүгүн Залкар аканын короосунда ушул сатууга чыкты. Жогоруда айткандай, Залкар ака менен Европа, тай Европа аталам дегендер дагы байланышсаңыздар болот. Болду, ака. Элдин кызматында жүрө бериң, ака. Рахмат. Алла ыраазы болсун.